Саламатсыздарбы, урматтуу бизден окуучулар. Здравствуйте, наши ученики. Во время уроков в Google Meet у вас другие имена. Сабак учурунда силердин аттарыңар бөлөк болуп калат. Ошондуктан силерге азыр өзүңөргө аккаунт ачканды көрсөтүп берейин телефондон. Я сейчас вам показываю, как открыть для себя аккаунт на телефоне, потому что во время уроков я не могу найти вас, там написано по-другому. Если напишите свое имя, я могу обратиться к вам фамилиям и имя. Силерге кайрылып атканда сабак учурунда мен кайрыла албай калдым, анткени ал жерде бөлөк аттар болуп калат. Ошондуктан өзүңөргө телефонго кошуп аккаунт жасап койгонду көрсөтөйүн. Настройкага киресиңер. Зайдем на настройку. Это у нас такие шестеренки. Вот. Найдем снизу Google. Ылдый таракта Google дегенге киребиз. Болсо кээ бир телефондордо аккаунт деген бөлүм бар. В некоторых телефонах есть отделение аккаунта. Там можете найти Google. Вот. Заходим в Google. Google киребиз. Google аккаунттарга. И ушул жерден поштаны бассаңар, силерде болгон аккаунттар чыгат. Нажимаем здесь почту, и там найдем аккаунты. Вот у меня два аккаунта. Один мой, кыргызча сабактар, другой школьный, Процесс 24. Менде эки аккаунт бар, бири өзүмдүкү, кыргызча сабактар деген, экинчиси Процесс 24 деген мектептин аккаунты. Бул жерге добавить аккаунтты басабыз. Здесь нажимаем добавить аккаунт. Проверка телефона здесь идет, если у вас есть пароль. Так, проверяет и записываем электронный адрес или какой-то новый. Но начнем новую. Переводим на английскому, потому что все аккаунты на английском. Жаңы түзөбүз, жолчого бир жолу басуу менен жаңы аккаунттун атын жазабыз. Азыр биз издөөгө оңойлук болуш үчүн жөн эле фамилиямды жазып көрө берели. Нарматалиев, собачка, Gmail. Чтобы найти удобную, я сейчас напишу только просто свою фамилию и gmail.com. Вот, проверим и создаем. Создать аккаунт. Нажимаем создать аккаунт. Аккаунт түзүүнү басабыз. Бул жерде бизнеске жана өзүңө деген жер бар. Силер сөзсүз түрдө өзүңөрдү баскыла. Здесь у нас дает выбор для бизнеса аккаунт или для себя. Но здесь вы должны выбирать для себя. Вот, выбираем для себя. Өзүбүзгө деген жерди басабыз. О, Нарматалиев деген аккаунт пустой экен. Ну, баштайбыз эми. Бул жерге атыбызды жана фамилиябызды жазабыз. Ушул жерде силерди мен туура табышым керек да. Атыңарды жазсаңар болду. Мирлан. Фамилия Нарматалиев. Ушул жерде өзүңөрдүн атыңарды, фамилияңарды туура жазсаңар, кийин аккаунт менен жеке катталганга киргениңерде аты, фамилияңар чыгат. Здесь вы должны записать свое имя правильно, потому что во время уроков я именно в это название, в это имя, фамилию будет видно для нас. Так, дадим свою дату. Вы дадите свою каждый, а не на мою. Аргим өзүңөрдүн датаңарды койгула. Кээ бир убактарда болуп калат. Биз берген датаны бардыгы коюп койгондой. И пол ставьте свой. Нажимаем дальше. Жана ошондой эле кыз жана бала экениңерди көрсөтүп берилди. Вот бул жерден бизге Нарматалиев деген бош эмес деген көрсөттү. Мына. Здесь показано, что Нарматалиев не свободен, поэтому нам показывают вот Нарматалиев Мирлан gmail.com или Мирлан Нарматалиев. Ну, я выбираю первую. Нарматалиев Мирлан для меня удобно, потому что это фамилия, имя мое. Далее идем. Создаем надежный пароль на английском обычно, поэтому так. Көрүп алсаңар,
жакшыраак болот. Надежный пароль түзөсүңөр, надежный пароль тамгалар жана жаналар болот. Тамгалар жана цифралар болуш керек сөзсүз түрдө. Далее в надежном пароле должен быть цифры и буквы. Бул жерде номерди көрсөтөбүз, как положено. Астында Кыргызстан жерге тургандыктан өзүбүздүн номер жөн нөл менен да жазсак болот. И далее басабыз. Ушул номерге почта. Жаңы аккаунт бизде пайда болду. Мирлан Нарматалиев Мирлан деген аккаунт. Өзүмдүн атымда. Бизге так, у нас вот создан новый аккаунт на свое имя. Вот так должны вы тоже создавать. Далее идем. Так, конфиденциальность и так далее. Здесь нажимайте принимаю. Бул жерден принимать эткен кнопканы басасыңар. Эми силерге Google'да мына аккаунт түзүп берип атат. Проверка телефондарга жүктөлдү жана мына жаңы аккаунт. Нарматалиев Мирлан gmail.com деген бизде жаңы аккаунт болду. Эми текшерип көрөбүз, менде канча аккаунт бар. Көрдүңүздөрбү? Менде 3 аккаунт болду. Кыргызча сабактар, Партсез, Мирлан Нарматалиев. Вот видите, у меня сейчас проверим, сколько у меня сейчас аккаунтов. Нажимаем на почту, адрес почты и видим там Кыргызча сабактар, Партсез 24 и Мирлан Нарматалиев. Вот у меня 3 аккаунта. Если мы удалим аккаунт, то нажимаем перейти к управлению аккаунтами. Эгер биз силерде ушундай болуп калат, өтө көп аккаунттар пайда болуп калган болот. Ошол аккаунттарды өчүрүш үчүн перейти к управлению аккаунтами өтөсүңөр. Текшерип көрөсүңөр да телефондучу. Вы должны проверить там в телефоне, насколько вот добавили аккаунты, потому что в некоторых учениках есть несколько аккаунтов для игры, они создали, потом забыли пароль. Вот здесь вы можете удалить, просто так удалить. Нажимаете лишнюю вот кнопку и нажимаем еще и удаляем аккаунт. Видите? Так, аккаунтка киргенде, настройкасына киргенде, аккаунтты сохраняться настройкасына Google'ды өзүн басып туруп, керек эмес, ушул жерден керек эмес аккаунтты бир жолу басуу менен алсы жагында еще деген кнопка бар, дагы деген. Бул кнопкада синхронизировать менен удалить аккаунт бар. Эгер удалить аккаунтты баса турган болсоңор, ошол аккаунтты ашчы аккаунтту силер телефондон өчүрүп койсоңор. Тазалап койсоңор болот телефондон ашчы аккаунттарды. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Бул аккаунтты мен калтырам, анча-мынча сабактарга, башка нерсе киргенге керек болот. Нарматалиев Мирлан деген личный өзүндө аккаунт ачылып калды. Так, спасибо за внимание. У меня появился новый аккаунт Нарматалиев Мирлан. Я этот аккаунт пока оставлю. Будет пригодиться. Ну, до следующего урока, ребята. Кейинки сабакка чейин силер менен.